Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 16 май болуп атат. Жалал Абад шаарында курс валюта бааларын билип берейин, туугандар, сиздерге. Сиздер видеобузду алдындан лайк кнопкаңарды аябай басып коюңуздар. Каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар, туугандар. Сиздерге ушундай сонун видеолор тартып жүрөлүк. Туугандар, Кыргызстан банк курс валюта баасы бүгүнкү күнгө: доллар 82,30, евро 85,50 экен, рубль 1 сом 16 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 26 тыйын экен, туугандар. Доскредо банк курс валютасы, туугандар: доллар 82,50, евро 85,50 экен, рублубуз 1 сом 15 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 30 тыйын, туугандар. Банк Бакай банк курс валютасы, туугандар: доллар 82,50, евро 86, рубль 1 сом 15 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 30 тыйын экен, туугандар. Банк Азии курс валютасы, туугандар: доллар 82,50, евро 85,50 экен, рубль 1 сом 16 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 30 тыйын экен, туугандар. Эко Исламик банк курс валютасы, туугандар: доллар 82,50, евро 85, рубль 1 сом 15 тыйын, сатылышы 1 сом 25 тыйын экен. Бул жакта Аман банк менен Капитал банк курс валютасы, туугандар. Аман банк курс валютасы 82,50 доллар, рубль 1 сом 15 тыйын, сатылышы 1 сом 25 тыйын. Капитал банк курс валютасы, туугандар: доллар 82, евро 85,50, рубль 1 сом 15 тыйын, сатылышы 1 сом 35 тыйын. Туугандар, Жалал Абад шаарында 16 май курс валюта баалары ушундай болуп атат, туугандар. Видео жаккан болсо, лайк кнопканы басып койсоңор, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар, туугандар.